Тема номер 9. Багу, сугару, түптө. Сууга болгон талабы. Азыр биз фермердик талада көрдүк. Фермерлер кандай ыкма менен сугатты жүргүзүшөт. Эми азыр биз жана эксперименталдык талада көрсөтүп беребиз, кандай сугатты туура жүргүзүш керек, негизи сугатыш керек. Негизи сугат жүргүзүп атканда ал аба ырайынын шартына жараша болот да. Мисалы, жаанчыл жылдары картошканы 2 жолу сугарган жетишет, а куракшыл болуп кетсе 3 жолу сугарыш керек. Биринчи сугатты кайсы мезгилде өткөрүш керек? Картошка чыкканда, узундугу 15-20 см болгондо, ошондо биринчи сугатты жүргүзөбүз да. Экинчи сугатты жүргүзгөндө картошканы биринчи сугаргандан кийин 20 күндөн кийин. Өзгөчө картошка гүлдөп атканда сугарганы болбойт да. Ошо мезгилге туш келбеш керек. И андан кийин үчүнчү сугатты куракшыл болуп кетсе, экинчи сугаттан кийин 20-25 күндөн кийин сугарса болот да. Сугарганда өтө ным көп болуп кеткенде жанакындай тамыры аба кирбей саргайып ал туңчулуп баштайт да, же жанакындай оорулар пайда боло баштайт, көбүнчө козу карынды. Эми сугарганда биз кандай кылабыз? Талаанын узундугун негизи суга жүргөндө талаанын узундугу бароздасы 70-90 метрге чейин болуш керек. Мисалы, талаанын узундугу 120-200 метр болуп кетсе, анда 90 метр сайын дагы бир арыкча салып, ошо менен сугатты жибериш керек да. Ансыз бизде суу жакшы текши жайылбайт, жакшы сугарылып калбайт да. Анан сугатты жүргүзгөндө жай жүрүш керек, кичине акырындан. Жай. Момундай жүргүзүп алып туруп анан жай кетет. Мына көрүп атасыздар, биякта сугат. Атайын ушундай сугат бороткаларды чийип, культивация менен ушундай сугатты жай сугарыш керек да. Сугарганда байкап туруш керек, могу жүрөктүн кырлары үйдө жагы 5-8 сантиметрдей суу болгош керек да. Суу акынын астынан толуп көтөрүлөт да. Ошо менен жайгашып 70-90 метрге чейин суу барат. Ошондо нормасы 1 гектарга санаганда сугат суунун нормасы 1 гектарга 800 кубический метр расход болот. Мына көрүп аткандай, көрүп атасыздар, биякта акырындык менен суу кетиш керек. Жана көп сууну салып жергенде ал жанагы үстүңкү жерин бар тең, биринчиден биздин жанагы майнаанабыз, экинчиден баары тең каптап, үстүн баары күн ысык болсо катып калат да, катып кетип, анан кийин жанакындай тамыры жакшы аба албай, анан жанакындай козу карын илдеттер көбөйө баштайт да, ошондуктан биз ушундай ыкманы менен сугарыш керекпиз.